Салам алейкум, биздин «Кыргыз базар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Япошка, Фит, Джаз, Ист, Эстима, Степ көбүрөөк тартчы дегендерге мына бүгүн дагы япошкаларды тартабыз. Минивэн аралаш, экинчи, үчүнчү секторлордогу унааларды. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Мына ушул Иллюзин беле, ушундан баштайлы. Баасы 12 000 доллар экен. Мына номерлери жазылыптыр. 2006-жыл, үч объемдо. Мына кийинкиси дагы, баасы 8300 доллар экен. Мынакей номери жазылыптыр. Toyota Ipsum, 2003 жылы, 2,4 объемдо. Мына катарынан тартып кете берели, туугандар. Мына Ипсумду жо, Эстиманы көрөлү. Адашып калат экенсиң машиналерди тартып жүрө берип. Эстиманын жылы 2002 экен, баасы 10 800 доллар. Мына номери, үч объемдо, жакшы абалда деп жазып коюптур, туугандар. Мына кийинкисин тартып коелу, Альфардты. Альфардтын баасы кандай болду экен мунун? Келишим баада дейт. Мына номери 700 502 менен 016 132. Коровка автомат, объем 2,4, 8, 9 литрге чейин расходу бар экен. Болду, кай жерде турат? Аны да тартып койдум окшойт го. Көк фит. Болуп тур, азыр мындай келатканда тартып кетемиз тикин, а. Мына кийинки кара Эстима. Аны тарттым окшойт фитти. Эстима 7500 экен баасы. Мына, туугандар, номери жазылыптыр. Жылы 2002, үч объемдо. Кийинки Toyota Ipsum 6600 экен. Мына номери жазылыптыр. 2002-жыл. Мына кийинкисин көрө берели. Синий түстөгү 7200 доллар, туугандар. Номери жазылыптыр. Жылы 2003, 1,8 объемдо. Кийинки Subaru 6200 доллар экен. Мына номери, жылы 2003, эки объемдо, коробка автомат. О, мынакей Honda Civic'тин баасы 5800 экен, туугандар. Номери жазылыптыр. 2003 жылы, 1,5 объемдо. Ичи да таза экен, туугандар, мунун. Мынакей салону. Альфард. Баасы 18 000 доллар экен. Мынакей, туугандар, номери жазылыптыр. Жылы 2008, үч объемдо. Кийинки Исти көрөлү. Ист. Пробег мынакей. Жылы 2004, коробка автомат, 1,3 объемдо, 6200 доллар. Номерин тартып койдук. Мына Авентис кийинки. Баасы 6300 доллар экен. Мына номерлери. Жети 505 менен 93 93 44, 2004-жыл, объем эки. Мына могул Степти көрөлүчү. Стептин баасы жазылмаптыр. 8900 доллар экен, туугандар. Мына номери. Номерин жазып коюптур. 2004-жыл, 2,4 объемдо, расходу 10, 11, 12 литрге чейин экен. Мына кийинки Степ. Газ, бензин экөө тең бар экен. 8200 доллар экен. Номери жазылыптыр. Мынакей 2004, эки объемдо. Кийинки степти да көрөлү. 7600 доллар экен. Мына номерлери, 2003 жылы, эки объемдуу, идеал экен абалы. Мына кийинки унааларга өтө берели. Мынакей Honda, 7900 доллар экен, туугандар. Мына номери, жылы 2003, 2.4 объемдуу, Аккорд, серебристый, өтө жакшы абалда экен. Мына кийинки Эстиманы да көрүңүздөр, бул да таза Эстима экен. Мынакей, баасы жазылбаптыр, мына договорный номерин жазыптыр. Жылы 2003, 3 объемдуу, чала бересиздер. Кийинки көтөрүлүүчү бул Toyota канча болду экен? 7600 экен, туугандар. Мына номери, жылы 2002, 3 объемдуу. Мына бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мына кийинки исти көрүңүздөр. Истин баасы жазылбаптыр, номерин эле жазып коюптур. Анан жылын 2003, 1.5 объемдуу экен. Мына кийинкини көрөлү. Стримди 5800 доллар, номерлер жазылыптыр. Жылы 2002, 1.7 объемдуу, расходу 10 литрге чейин экен. Мына кийинки Эстима, ак түстөгү. Эстиманын баасы 8700 экен, туугандар. Мына номерлери жазылыптыр. Жылы 2003, 2.4 объемдуу, 13 литрге чейин расходу бар экен. Мынакей кийинкисин көрөлү. Honda Аккордтун баасы 9400 доллар экен. Номерлер жазылыптыр. 2004 жыл, 2.4 объемдуу, расход 9 литрге чейин. Мына капотту да ачып коюптур, таза экен буягы дагы. Кызыккандар болсо, чала бериңиздер. Кийинки Эстима, ак түстө. 11500 доллар экен, туугандар. Мына номери, 2007 жыл, 2.4 объемдуу. Эстималар көп экен бул рядда. Мына кийинкисин көрөлү, Эстиманын баасын. 12500 экен. Мына 2005, номери жазылыптыр, 3 объемдуу. Кийинки Одиссей. Одиссей. Бул тартканбыз бул Одиссейди. 6500 доллар беле, ошондой болчу. Чалып бериңиздер. Маалымат кагазына тартып койдум. Мына Эстиманы көрөбүз, Эстиманы. Он сейчас стал. До этого видел? Номери 500 менен 0057 77. 3 объемдуу экен Эстима. Баасын жазылбаптыр. Мына кийинки Ипсомдо 10 000 доллар экен, номери жазылыптыр. 2008 жылы, 2.4 объемдуу. Мына, туугандар, биздин каналга катталыңыздар. Ушул беле сиздики? Муну тартып муну. Туугандар, мына ушул Эстимада срочный сатылат экен. 2004 жыл, мына ушул номерге чалып коюңуздар. Эстима алам дегендер болсо. Бериңиздер, туугандар. Салам алейкум.